21-январда президент Садыр Жапаров электр энергияга болгон баа кымбаттай турганын жарыялады. Өлкө башчысы бул энергетика тармагынын карызын өстүрбөй кармап турууга багытталган кадам экенин билдирди. Ага ылайык, 2023-жылдын май айынан тарта электр энергиясына болгон баа 77 тыйындан 1 сомго көтөрүлөт. Президент Садыр Жапаров билдирүү таратканга чейин социалдык тармактарда «Сабырдуу бололу, жарыкты үнөмдөйлү» жана «Эң арзан свет Кыргызстанда» деген эки билдирүү жапырт таратыла баштаган. Мындай таратууларды сындагандар дагы болду. Политклиника медиасы жарык тууралуу окшош билдирүүнү кимдер таратканын анализдеп көрдү. Окшош билдирүүлөр буга чейин дагы чыккан. Айтсак, ноябрь айында Кыргызстан Кемпир-Абад суу сактагычын берүү менен утушта калганын жазган көптөгөн посттор чыга баштаган. Анда коомдук пикир жаратууга УТРКнын кызматкерлери катышып жатканын Булак KG сайты аныктап чыккан. Кемпир-Абадтын берилиши Кыргызстан үчүн утуш экенин билдирген аккаунттар 18-19-январдан тартып элди жарыкты үнөмдөөгө чакырган постторду бөлүшүшкөн. Усубалы Каганат аттуу интернет колдонуучусу 2022-жылы 17-ноябрда Кемпир-Абад маселеси Кыргызстандын пайдасына чечилип жатканы тууралуу билдирүүнү бөлүшкөн. 2 айдан кийин өлкөдөгү энергетика тармагындагы нааразычылык жана веердик көчүрүүлөрдүн фонунда жарыкты үнөмдөө боюнча постту бөлүшкөн. «Учурунда светсиз, суукта кабагым кашым дебей эле жашаганбыз. Нарында, Чаткалда, Чоң Алайда дайыма эле ушундай суук. Бул суук Казакстанды, Өзбекстанды дагы түшүккө салды. Аларда свет, газ чогуу өчүп калып жатат. Бирок бизге окшоп кыйкырып наалган жок. Аларга салыштырмалуу бизде абал кудайга шүгүр. Электр энергиясын үнөмдөп койгула». Белгилей кетсек, Усубалуу Каганат, Усубалуу Мамбетов Facebook социалдык тармагында Ала-Тоо 24 каналынын берүүлөрү жана президент Садыр Жапаровдун маектерин активдүү бөлүшөт. Facebookта УТРКнын кызматкери деп көрсөтүлбөсө да, УТРК каналындагы ага тиешелүү фоторепортаждар жана видео материалдар бар. Үнөмдөө тууралуу билдирүүнү Элнура Нуридин кызы аттуу УТРКнын кызматкери да бөлүшкөн. Ал УТРКнын кызматкери экенин өзүнүн Facebook баракчасында көрсөткөн. Элнура Нуридин кызы да буга чейин Кемпир-Абад маселесинде Усубалуу Каганат сыяктуу позитивдүү билдирүүнү бөлүшкөн. Селина Турузбекова аттуу баракчада да Кемпир-Абад маселеси жана жарык боюнча билдирүү УТРКнын журналисттери тараткан убакытка дал келет. Селина Турузбекованын фейк аккаунт болуу ыктымалдуулугу жогору. Анткени профилдеги сүрөт интернеттен алынып, автордун жеке сүрөттөрү жок. Аталган аккаунт кээде гана активдүү болуп, бир канча жолу президент Садыр Жапаровдун ишмердүүлүгүн колдогон постторду бөлүшкөн. Жарыкты үнөмдөө тууралуу окшош постторду бөлүшкөн аккаунттардын Facebookтагы посттору бири-бирине абдан окшош. Алардын көпчүлүгү УТРКнын жаңылыктары жана президент Садыр Жапаровдун ишмердүүлүгү боюнча постторду бөлүшүшкөн. Мындан сырткары, акыркы убактарда көмүр сатып алуу жана электр энергиясынын кымбатташы боюнча өкмөттүн кадамдарын кубаттаган бир канча постторду дагы бөлүшүшкөн. 2020-жылы октябрда өлкөдө бийлик алмашкандан кийин веердик көчүрүүлөр болбой турганы жана Кыргызстан энергетика тармагындагы кризиске даяр экени айтылган. Бирок көп өтпөй жарык баары бир өчүрүүлөрү белгиленген. Садыр Жапаров 2021-жылы өлкөнүн энергетика системасын кризиске алып келген ал эмес экенин белгилеп, Кудай буюрса, 2024-25-жылдары энергетика системасын кризистен чыгарабыз деп убада берген. Практика жүзүндө калкты энергияны үнөмдөөгө үндөөгө болгон чакырыкта манипулятивдүү маалыматтар камтылган. Айтсак, «Учурунда светсиз, суукта кабагым кашым дебей эле жашаганбыз» деген сүйлөмдө манипуляциянын көпчүлүккө апелляция деген түрү колдонулган. Анткени автор бир убактарда светсиз жашаганбыз деп көпчүлүктү ынандырууга аракет кылган. Чынында веердик өчүрүүлөр жана электр энергияга болгон баанын көтөрүлүшү бозгундагы президент Курманбек Бакиевдин учуруна туура келет. Бул суукта Казакстан, Өзбекстанда дагы свет, газ өчүрүлсө дагы, алар бизге окшоп наалыган жок бөлүмү тууралуу. Энергокризис коңшу мамлекеттерде болуп жатканы чындык, бирок ал жакта да түрдүү нааразычылыктар жана камоолор болгон. Автор энергияны үнөмдөө тууралуу постто манипуляциянын тандалма чындык, башкача айтканда, маалыматтын өзүнө пайдалуу гана бөлүгүн берген. Жыйынтык: жарыкты үнөмдөө жана өлкөдөгү энергокризис боюнча элдин пикирин жаратууга УТРКнын кээ бир кызматкерлери катышканы чындык.